Хасан Басри рахматулла алейх кандай деген улуу киши болгон. Хасан Басри бул мурсал риваят кылат: Алла Таала акылды жаратканда, айткан экен: «Акбел, бери кел», — деген экен. Фаакбала, келиптир. Адбир, нары бар, кет деген экен. Фаадбара, кеткен экен. Фақала, анан мындай дептир: «Ма халакту халкан ахаб илайя минк», сенен дагы жакшыраак махлукту жараткан жокмун дептир. Акылдан да жакшыраак, сүйкүмдүүрөөк махлукту жараткан жокмун дептир. Бика ахуд ва бика уати, сенин себебиңен беремин, сенин себебиңен аламын деген экен. Ала турганым дагы сенин себебиңен, бере турганым дагы сенин себебиңен деп. إلى الله تعالى هو عقل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Акылдардын эң сүйкүмдүүсү Алла Таалага ал Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын акылы Алла Таалага. ويتجلى لك كمال عقله وسعة فكره في جميع قضاياه وأعماله وأقواله وأحواله. Мынакей, сизге, бизге, баарыбызга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын акылынын толуктугу жана жаркырап турат да, көрүнүп турат да. Баардыгы пикиринин кеңдиги, акылынын тереңдиги баарыбызга көрүнүп турат, кандай деген инсан. Ошон үчүн аны таштар тааныган, дарактар тааныган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ушу динди угушканда, ислам динди угушканда бир угуп кое берчи, кабыл аласыңбы, албайсыңбы, мейли, кийин ал второй вопрос дегендей, бир угуп койчу, угуп койчу. Ошон үчүн Меккедегилерчи пайгамбарыбыздын дааватын, Абу Бакыр Сыдык разиаллаху дааватын айтса, сүйлөсө, манжаларын кулактарына салып барат эле, кулактарына салып барат эле, укпайбы. Алар билет эле, укса, акыйкат жүрөгүнө кирет эле, кулак аркылуу жүрөккө орнойт эле да. Ошон үчүн шайтан айтты: «Эй, иштин баары, укпагыла». Шайтандын мына тууган азгырыгы: «Укпа, укпа». Азыр дагы бирөөгө барып, тияка бияка даават кылса, шайтан биринчи угузбайт го: «Эй, жок, койчу, токточу, сен макул үйрөтөсүң, сен кимсиң, койчу, барчы сени», дегендин баардыгычы угузбайт да, уктура койбойт. Ох, шайтан, шайтан. Укканда анда билет эле акыйкатты хотя бы. Эми канча адамдар бар, акыйкатты укпай өтүп кетти, канча адамдар бар, акыйкатты чала угуп өтүп кетти. Аллага биз шүгүр кылайлы, альхамдулилля. Курандан окусам, мага эки пайда: окуганыма, укканыма, сиздер укканга, туурабы? Альхамдулилля, мен өзүм да угуп атам да. Ошон үчүн, иншалла, бул баарыбызга керек, баарыбызга жолдомо.